Жогорку кеңештин экс-депутаты Борис Сандын баласы кармалды. Кыргызстандын ички дүң продуктусу 1 триллион сомдон ашты. Торугарт өткөрмө бекети 3 саатка ишин токтотот. Жогорку кеңештин экс-депутаты Борис Сандын уулу Сан Александр Борисович кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетине билдиришти. Ага 2023 жылдын 21 ноябрында кылмышка шектеш болгон деген айып тагылып, 2024 жылдын 4 январына чейин УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Ыкча иликтөөнүн жүрүшүндө ал Мадина базарынын негиздөөчүсү Турсунтай Салимовго таандык болгон, мурунку бала бакчанын аймагына көп кабаттуу премиум турак жай курууну пландап жатышкандыгы аныкталган. Аны жүзөгө ашыруу үчүн турак жайдын курулушун бүткөрүүнүн кепилдиги жана күрөө катары кымбат батирди бериши шарт болгон. Андан кийин турак жай курууга уруксат алуу мүмкүн болбогондуктан келишим бузулган. Мындан сырткары Кримтөөл Камчы Көлбаев менен сүйлөшүп алып, күч колдонуу менен бир катар кыймылсыз мүлктөргө ээлик кылып келген. Алардан түшкөн кирешелер аркылуу Камчы Көлбаевтин уюшкан кылмыштуу тобун каржылап турган. Ошондой эле Сандын үй бүлөсү 59 бирдик кымбат баалуу кыймылсыз мүлккө, анын ичинде жалпы баасы 80 миллион АКШ долларын түзгөн коммерциялык багыттагы мүлккө ээ экендиги боюнча маалымат алынган. Кыргызстандын экономика жана коммерция министрлигинин расмий сайтындагы атайын эсептегичтеги маалыматтар учурда 1 триллион 21 миллиард сомдон ашып, дагы да өсүп жатат. Белгилей кетсек, 23 ноябрда Жогорку кеңештин жыйынында министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров ички дүң продуктусу өлкөнүн эгемендүүлүк тарыхында биринчи жолу 1 триллион сомдун чегинен өтөрүн билдирген. Бул сандар экономикалык өсүштү айкын көрсөтүп турат. Ошол эле учурда Акылбек Жапаровдун айтымында бул жетишкендиктер келечекте коомдук турмуштун бардык чөйрөлөрүн камтыйт жана халктын реалдуу турмуш деңгээлин олуттуу жогорулатат. Кыргыз-Кытай мамлекеттик чек арасындагы Торугарт автожол бекети 3 саатка ишин токтотот. УКМКнын чек ара кызматынан билдиришкенде өткөрүү пунктундагы техникалык иштерге байланыштуу бүгүн 28 ноябрда саат 15:30 18:30 чейин Торугарт автожол көзөмөл өткөрүү пунктунда адамдарды, унаа жана жүктөрдү өткөрүү убактылуу токтотулат. Аламидин районундагы эс алуу борборлорунун биринде 9 миллион сомго банкет иш-чараларды өткөрүп, конокторду тосуп, бирок акчасын төлөбөй из жашырган деген шек менен чет элдик аял кармалды. Бул туурасында Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашты. Милицияга аталган эс алуу борборунун администратору арыз менен кайрылган. Арыздын негизинде кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен иш козголуп, ага шектүү катары 38 жаштагы аял кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Шектүү аял кылмыштуу топтордун мүчөлөрү менен байланышы бар экенин айтып, алардын колдоосуна таянып, жогорку кызматтагы адамдардан акча талап кылып тургандыгы аныкталган. Кыргызстанда сүт өндүрүү көрсөткүчү өсүүдө. Жыл башынан берки маалымат менен Улуттук статистика комитети бөлүштү. Жалпысынан 9 айда өлкөдө 1 540 000 тонна сүт өндүрүлдү. Бул өткөн жылдын ушул мезгил аралыгына салыштырмалуу 37 000 тоннага көп. Лидерлик Чүй облусуна таандык, Өрөөнгө 390 000 тонна сүт туура келет. Эң аз Талас облусунда болгону 67 000 тонна. Ысык Көлдө мыйзамсыз балык уулаган жарандар кармалды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук милициясына билдиришти. Маалыматка ылайык, мыйзамсыз балык уулоону 48 жана 35 жаштагы тургундары жүргүзүп, торлорун өздөрү жашаган калктуу конуштун көл жээгине коюшкан. Белгиленгендей, алардан далил зат катары 3 даана синтетикалык балык туру, 9 даана кармалган леш балыгы жана моторлуу кайык алынган. Ошондой эле Ысык Көлдүн Николаевский булуңунда мыйзамсыз балык уулап үйүнө бара жаткан жеринен Түп районунун 9 Булак айылынын 48 жаштагы тургуну кармалган. Чогултулган материалдар юридикалык баа берүү үчүн тергөө кызматтарына өткөрүлүп берилди.